Сыналгыдан алар кантип балдарды өлтүрүп, бейгүнө кишилерди кыйнап жатканын көрүп атпайбызбы? Алардын кылганы Аллага да, элге да жакпайт. Ал жакта эч кандай жихад тили жок. Эмне экенин түшүнгөн да жокмун. Уулумдун айынан кан басымым да көтөрүлүп кетти. Эгер ал терак кылганы барса, Кудайдын каарына калат. Эне болсом да баламды каргап отурам. Уулумдун тагдыры башка жигиттерге сабак болушу керек. Башкаларды Алла мына ушундай жолдон сактасын. Алар баардык жакта бомба жардырышып, өзүн өлтүрүп, балдарды тебелеп жатышат. Ушул исламбы? Бул ислам эмес. Бул айванчылык. Канча бала жетим болду. Энелер кан жутуп отурушат. Ушу кантип жакшы болсун? Күнү түнү ыйлай берип жашым соолуду. Жалгыз кызымды алып кетишти. Энени кантип ушинтип кан какшатып таштап кетти. Ошолордун баары ийсиз жоголсо экен. Алар кутурган иттей, себепсиз эле ар кимге кол салып жатышат. Менин эки уулум Сирияга кетишти. Аялдарын, төрт баласын кошо алып кетишти. Эл мага сөөмөй кезеп, терорчунун атасы деп жатат. Балдарымдын айынан баш көтөрбөй калдым. Элге басынтып беришти. Алар жазыксыз адамдарды өлтүрүүдө. Жырткычтар да мындай кылбайт. Эки жылдан бери жашоом өйдүлдү. Уулдарымды такыр ойлобой калдым. Төрт небереме катуу сарсанаамын. Азыр алар каякта, эмне болушту, кантип жашап жатышат? Балким алар түрмөдө, чей бир жерге тыгып коюштубу? Оюмдун бар эле ушул. Уулдарыма ичмен өз жолуңарды тандадыңар дейм. Бирок эмнеге бала чакасын кыйнашат? Башыңарды көтөрүп жүрчөлөңөр. Эми минтип террорчу болдуңар. Мусулмандардын атын булгадыңар. Намаз кан бу деп. Намаза шарманда карди.